Бишкектеги протестант христиандарынын өтө чоң эмес чиркөөсүндө жекшемби күнкү майрамдык кызмат иш-чарасы өтүп жатат. Кызмат салттуу түрдө музыкалык мактоо менен башталат. Жакындан бери бул чиркөөдө жаңы технологиялар колдонула баштады. Атайын смартфон сатып алып, интернетке кошуп, анын жардамы менен популярдуу социалдык тармактардын бири аркылуу түз эфирге чыгышат. Эми дүйнөнүн ар кайсы жеринде жашаган бардык каалоочулар топко кошулуп, алар менен бирге үгүт-насааттарды уга алат. Мындай ыкма кайсы бир себептен улам жеке өзү келе албай калгандар үчүн алдын ала эсептелген. Онлайн это просто потрясающе. Онлайн бул укмуштуудай сонун нерсе экен. Мен телефонумду жаныма алып, үйдөгү жумуштарды жасап жүрүп эле үгүт-насаатка катышып, аны уга алам. Ошондой эле ал жерде эмне болуп жаткандыгын дагы көрүп турам. Жеке мен абдан кубанычтамын, себеби чогулуштарды калтыргым келбейт. Ошол эле учурда ал жерге барып катышууга дайым эле мүмкүнчүлүк боло бербейт. Бул биз үчүн эң мыкты жаңылык. Чиркөө кызматкерлери эфирлерин кеңири жарнамалашпайт. Көрсөтүүлөрдүн даректерин чиркөөнүн мүчөлөрү жана чет өлкөгө кетип, жамааттан ажырагысы келбегендер гана билет. Биз кишилердин санын көбөйтүүнү көздөбөйбүз. Адамдын кандайдыр бир маалымат алуу ниети жана маалыматтын ал адамга пайда алып келүүсү биз үчүн абдан маанилүү. Бул чындап эле өтө кымбат нерсе, абдан ыңгайлуу. Мен жаштардын бул социалдык тармактарды максатка ылайык колдонуусун каалайм. Себеби интернет мейкиндигинде бардык нерсени табууга мүмкүн, бирок пайда алып келе турган нерселерди гана колдонуш керек. Заманбап коммуникация түрлөрү бул жерге Бишкектеги орус православдарынын чиркөөсүнө дагы келди. Жаңылыктар, православдык календарь жана динчилдер үчүн керек болгон бардык маалыматтар өздөрүнүн сайтына жайгаштырылат. Дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю всех с праздником. Кызматчылардын бири диакон Виктор Штыркин өзүнүн видеоблогун алып барат. Долбоор «Батюшка Лав» деп аталат. Социалдык тармактар аркылуу Кыргызстанда жана башка мамлекеттерде жашаган динчилдер түздөн-түз динаяттын өкүлүнө өздөрүн кызыктырган суроолорун берип, аларга жооп ала алышат. Аудитория абсолютно разная. Информацию, конечно, приходится подавать более на современном. Аудитория ар түрдүү. Албетте, маалыматты заманбап тилде берүүгө туура келүүдө. Бул кайсыл сайтта отурганына жараша. Башкача айтканда, эгер мен маалыматты Instagram мейкиндиги аркылуу берип жатсам, демек менин көрүүчүлөрүм негизинен 12 жаштан 25-30 жашка чейинки жаштар болот. 40 мүнөт менин лекциям, 20 мүнөт суроо жооп, тактап айтканда мага суроолорду беришет, мен аларга жооп берем. Суроолор өтө эле ар түрдүү. Долбоор чындап эле илгерилеп жатат. Биз 20-30 киши менен баштаганбыз. Азыркы учурда жалпы жонунан 8-9 миңден ашуун катталуучубуз бар. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгында да ушул сыяктуу долбоорду баштоону пландап жатышат. Бул жерде дагы интернетти активдүү колдонушат. Азыркы этапта суроо жооп ыкмасына суроо талап жогору. Сайтка динчилдерден өтүнмөлөр келип түшөт. Аларды кызматчылар иштеп чыгышат жана максималдуу толук жоопторду беришет. Сайт, скажем, еще дорабатывается. Мы как бы раньше работали, у нас был онлайн-чат. Люди могли там задавать. Сайт азырынча иштелип чыгууда. Мурда биз иштетчүбүз. Онлайн чат бар болчу. Кишилер динге байланыштуу суроолорду жазып, биз болсо өз убагында жооп берчүбүз. Азыр сайт даярдалууда жана биз кандайдыр бир башка багыт боюнча иштөөнү максат кылуудабыз. Ал да онлайн твинде болот деп ойлойм. Суроо келип түшкөндө ага кеңири жооп берүүнү каалайбыз. Муну менен бирге муфтиятта каалоочулар жоопторду онлайн режиминде алуу, ал тургай насаат, үгүт иштерин интернет аркылуу көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ боло тургандыгын, бирок мунун баары мечитке баруу милдетинен бошотпойт деп белгилешет. Ошондой эле суроолор менен жооптор. Бул жерде ислам темасына байланыштуу видеороликтерди, чакан лекцияларды жана талкууларды жаздыруу иштери жүрүп калат. Роликтерди көп учурда профессор, теолог Кадыр Маликов алып барат. У нас команда ребят молодых, которые как бы занимаются просвещением. Биздин командада агартуу иштерин жүргүзгөн жаш жигиттер иштейт. Өзүбүздүн Ислам Хаус деп аталган каналыбыз бар. Башкы максатыбыз интернет аркылуу жаштарга ислам түшүнүгүн жеткирүү. Тактап айтканда, интернет аркылуу билим берүү.
Ошондуктан белгилүү бир багыт боюнча кыска метраждуу роликтерди тартууга аракет кылабыз. Негизинен бул диний жана адеп-ахлактык темалар. Кээ бири тарбиялык, айрымдары окутуу максатындагы роликтер. Кадыр Маликовдун пикири боюнча, дүйнө жүзүндө жаштардын кээ бир топторунун радикалдашуусу жетиштүү билимге ээ болгондуктан, анын ичинде ислам жөнүндө туура такталган маалыматтын жетишсиздигинен улам келип чыгууда. Борьба сегодня идет за умы молодежи. И в этой борьбе или в войне за умы, к сожалению, мы как бы... Бүгүнкү күндө жаштардын акыл эси үчүн күрөш жүрүүдө. Жана бул күрөштө акыл эси үчүн согушта тилекке каршы айрым жерлерден утулуп калуудабыз. Мечиттерде биз айтып бергендерден тышкары, азыркы имамдар тарабынан тийиштүү билимдердин интернет, социалдык тармактар аркылуу жөнөкөй түшүнүктүү жана жаштардын тилинде жеткирилүүсү зарыл болгон убакыт келди. Ислам динаятынын алдында татаал милдет турат. Жаштарга кандайдыр бир жол менен таасир этүү үчүн интернет технологияларын тезирээк өздөштүрүү зарылчылыгы келип чыгууда. Түрдүү конфессиялар, ар кайсы диндердин өкүлдөрү заманбап технологияларды активдүү колдонууга аракет жумшоодо. Коммуникациялык каражаттардын өнүгүүсү, жаңы жолдоочуларды табуу, өз ара баарлашуу, башка ишенимдер жана диндер тууралуу маалыматка ээ болуу үчүн шарттарды түзүп берүүдө. Бул болсо, түрдүү диний ишенимдердин өкүлдөрүнүн ортосундагы достукту жана ынтымакты чыңдайт.